Айыл шаарлардагы жаштар өз көйгөйлөрүн кантип чечип жатышат, билгиңиз келеби? Андай каармандар биздин арабызда. Менин атым Жыргал, Нарын облустук жаштар ордосунун жетекчисимин. Биз Нарынга эмне кылдык деп өзүбүзгө суроо берип, жаштар биригип алдык да, долбоор жазуу аркасында жаштар талкуулайт деген ток шоу студия ачтык. Турна деп эң негизги саякат борборун ачканбыз. Бул негизги максаты ушул Кыргызстандын аймагындагы башка, мейли Ош болсун, мейли Баткен болсун, жаштарды өзүнүн мекенин тааныганга үйрөтүү, бөлүнбөгөнгө. Ошол борборго Кыргызстандын башка аймактарынан дагы, анын ичинде Нарын облусунун райондорунан дагы жаштар келип атышат. Жанагы шылтоо бар го жаштардын, акча жок болсо эмне кылайлы деген. Ошол акча жок дебей эле, акчасыз деле иштерди кылса болот экен, ошого көзүм жетти. Өзгөрүүлөр менден башталат.